Алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Менин алдымда турган жүк ташуучу унааны жарнама кылабыз. Кимде ким алууну кааласа же болбосо кызыкса, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. 1117 Мерседес жүк ташуучу унаасы, 90-жылы чыгарылган, 1990-жылы. Кыймылдаткычтын көлөмү 6, алмашуу жолдору каралган жана ошондой эле телефон номерлери бул жерде жазылып турат, байланышасыздар. Баасын айта кетейин, 1 200 000 сом. Алмашуу жолдору портер 1ге каралган, мотор 6 ступка. Ал эми борттун узундугун айта кетсем, борттун узундугу 4гө 50 жана ошондой эле туурасы 2,40. Мотор турбина. Баллонун размери болсо 19, кош дөңгөлөктүү. Ал эми ички салонду дагы бир сыйра сиздерге көргөзүп кетейин мен оң тарабынан. Мынакей, ички салондорун көрүүгө болот бул жактан. Кимде ким ала турган болсо, байланышасыздар. Жүк көтөрүмдүүлүгү 10 тонна. Унаа азыркы учурда сатыкка чыгарылган. Бүгүн 31-март. Эгерде кимде ким ала турган болсо, номерлерин калтырып коебуз, телефон номерлерин, байланышып, чалып аласыздар. Унаа, чек, квартира, сатылуучу буюм тайым жана ошондой эле баардык нерсени жарнама кылабыз, жылкы, ат. Ал үчүн биздин Тез Жарыя каналыбыздын телефон номерлерине байланышыңыздар, ардактуу мусулман бир туугандар. WhatsApp аркылуу да байланышсаңыздар болот.